Bulmuyzam dolborun иштеп чыгууда депутаттар, президенттик аппараттын, өкмөттүн өкүлдөрү, борбордук шайлоо комиссиясынан, жогорку соттун, башкы прокуратуранын, бейөкмөт уюмдардын мүчөлөрү катышкан. Жумушчу топ бир пикирге келген долбоор биринчи окуудан өткөн, бирок экинчи окууга келгенде 31 сунуштун 11-ин депутаттар өзгөртүп жиберген. Бул өзгөртүүлөр Кыргызстанга олигархтар гана бийликке келе тургандай болуп калган деп билдирди жумушчу топтун мүчөсү Айнура Усупбекова. Ошол нормалар биздин оюбузча баягы олигархический парламент деп коюп атпайбызбы? Ошол олигархический парламент өзүн өзү далилдеп кабыл алган нормасына так өзүнүн баасын биз ошолго баа берип атабыз да. Анткени булар болсо баягы шайлоонун алдында, президенттик шайлоонун алдында канча бир нечен жол ачып атат да өзүн баягы бай кандидаттарга. Мурдагы шайлоолордо талапкерлер 100 000 сом күрө койсо, бул жолу миллион сомго көтөрүлгөн. Андан сырткары талапкердин шайлоо фондуна чек коюлбайт. Канча акча сарптаса да өзү билет. Шайлоо фондуна талапкер 15 миллион, партия 50 миллион, ал эми демөөрчү болчу жеке адамдар 50 миллион сомго чейин бере ала турган нормалар киргизилген. Талапкердин фонду бул болсо мурун мисалы үчүн өзүнүн жеке мүмкүнчүлүгүнөн карата мурун 1,5 миллион болчу да сом. Азыркы убакта талапкер өзүнүн мүмкүнчүлүгүнөн 15 миллион сомго төлөп талапкерге катышса мүмкүнчүлүгү бар. Анан кийин политпартиянын суммасы мурун 5 миллион болчу, азыр болсо 50 миллион болуп калып атат. Ошондой эле экинчи окууда байкоочуларды аккредитациядан өткөрүү нормасы кирген. Бул шайлоонун таза өтүүсүнө көз салып турган байкоочулардын колубутун тушап, шайлоо комиссияларынын өз билгенин кылганга шарт түзөрү айтылды. Усупбекованын айтуусунда бул өзгөртүүлөрдүн баардыгы президенттик шайлоого олигарх 1-2 гана талапкердин баруусу үчүн жасалып жатат. Бул негизги баары барып алып келип баягы 1-2 талапкер чыгат. Акчалуу талапкерлер баарыбыз байкоочу баш болуп, шайлоочулар баш болуп карап эле калып калабыз да. 53-чү беренесинде президент кызматына талапкердин күрөөнүн көлөмү 10 эсе көтөрүлүп жатат. Мен баягы суроодо айтып кеттим, конституцияда андай норма жок. 5 талап бар. Азыр 100 000 төлөсө, келерки шайлоодо 1 миллион төлөш керек. Салык кызматында иштеп жүргөн мезгилде мен билем, Кыргызстанда миллионерлер көп төлөмөс. Мына биз баарыбыз отурабыз, 70-80 000 айлык алабыз. Жылында 900 000 ашпайт. Демек күрөөгө бир да талапкер боло турган ушул жерде депутаттардын көпчүлүктү айтам. Мүмкүнчүлүгү жок. Ошондуктан мен туура эмес багытта кетип баратат деп ойлоп атам. Барып-барып шайлоо бул байлардын эле иши болуп калып атат. Бул коомчулукта жакшылык алып келбейт, бул сунуш конституцияга да дал келбейт. Жарандык платформа коомдук уюму бул мыйзам экинчи окуудан өтүп кеткендиктен президентти вето коюп, экинчи окуу абалын алып келүү керектигин билдиришти. Бул мыйзам долбоорун Дастан Бекешев, Мирлан Жээнчероев баштаган жогорку кеңеш депутаттары демилгелешкен. Аларга айтылган айыптар боюнча жооп алууга мүмкүн болбоду. Дастан Бекешевтин колу бошобосо, Мирлан Жээнчероев кичи мекенине 20 жылдыкка кеткен экен. Марат Түлүмүш улу, Ренат Леманов. Сентябрь.